чет элдик агенттер тууралуу мыйзам долбоору пайда болору менен чет элдик каржылоо деген термин көбүрөөк колдонула баштады чет элдик каражаттардан каржыланган коммерциялык эмес уюмдарды өзүлөрү бийликке келүүнү каалап жатат деп күнөөлөп келишет ошол эле кезде бийликтин өзү чет элдик каржылоого көз каранды экендигин сөз кылышпайт жыл сайын кыргызстан чет элдик өнөктөрдөн жана банктардан миллиондогон долларга гранттык каражаттарды алып келет эмесе акыркы эки жылда өлкөбүз кандай гранттарды алган жана аларды ким берген үстүбүздөгү жылдын январь айында евробиримдик өлкөбүзгө үч миллион евро грант берген каражат санариптик трансформация тармагындагы бюджетти колдоо үчүн министрлер кабинетине которулган өткөн жылдын декабрында дүйнөлүк фонд кургак учук жана спид менен күрөшүүгө өлкөбүзгө дээрлик жыйырма сегиз миллион доллар которгон азия өнүктүрүү банкы кыргызстанга жалпысынан кырк миллион доллар жардам бөлсө ал каражаттын жарымы грант болуп эсептелет каражаттар агро тармактагы кластердик өндүрүштү өнүктүрүүгө жумшалмакчы өткөн жылдың декабрь айында дүйнөлүк банк тарабынан берилген кайтарымсыз каражат баштапкы медициналык санитардык жардамдын сапатын жакшыртууга багытталган ошондой эле өткөн жылы өлкөбүз евробиримдиктен бир нече ирет жапония өкмөтүнөн кытай өкмөтүнөн германия менен швейцариянын өкмөттөрүнөн жана германиянын өкмөтүнөн болуп бир нече ирет кайтарымсыз каражат алган эки миң жыйырма экинчи жылы банктардан қайтарымсыз қаражат алған. алардын қатарында азия өнүктүрүү банкы алгач 20 миллион андан кийин жыйырма беш миллион доллар грант берген ошондой эле европа реконструкциялоо жана өнүктүрүү банкы дүйнөлүк банк жана германия өнүгүү банкынан гранттарды алган ошондой эле евро биримдиктен дагы отуз эки миллион евро өлчөмүндө қайтарымсыз каражат алган жыйынтыктап айтсак акыркы эки жылдын ичинде кыргызстан кеминде жүз сексен миллион доллар жана 70 миллион евро өлчөмүндөгү чет элдик гранттарды алган сом менен эсептегенде бул каражаттар миллиард 411 жүз он бир миллион сомду түзөт белгилей кете турган жагдай бул жерде жмклар жазып чагылдырган гранттар гана келтирилген